Сыйынган сайын силерди эстеп, силер үчүн дайыма Кудайга ыраазычылык келтирип жатам. Теңирибиз, Машаяктын Кудайы, даңктуу Ата, силерди, сени таанытыш үчүн буларга акылмандуулук жана аян берүүчү рухун берсин деп, булар ээ болгон үмүттү эмнеде экендигин жана ыйыктарга бере турган даңктуу мурастын молдугу кандай ченемсиз экенин билиш үчүн жүрөктөрүн, көздөрүн ачсын деп сыйынып жатам. Ошол себептен мен Теңир Иса Машаяктын Атасынын жерден жасмандагы булардын үй бүлөсү ким аркылуу аталса, ошонун алдына тизе бүгүп, ал өз даңкынын молдугу боюнча аны рух аркылуу ичинде бекемдесин деп, ишеним аркылуу Машаяк жүрөктөрүнөн орун алсын деп жана ошондой эле сүйүүгө тамырланышын жана негизделишсин, баардык ыйыктар менен бирге Машаяктын сүйүүсүнүн кеңинин узундугу, терең менен бийиктиги эмне экенин түшүнө алсын деп, акыл жеткис ошол сүйүүнү таанып билишсин, Кудайдын толкуна толсун деп жатам. Менин ичимде күчү менен аракеттенип жаткан, сураганыман же ойлогонуман да артык кыла турган Кудай жыйында Иса Машаяк аркылуу муундан муунга, кылымдан кылымга даңкталсын. Оомийин.